Салам алейкум, достор! Күнүнө үч задание аткарып, 1,5 евро таап атабыз го. Ошону акчасын мына USDT TRC20 дегенге чыгарабыз акчасын. Ол жерибиз TRC20 сетте болуш керек, USDT TRC20. Ал сайт бул жерде турат. Мына жерде my дегенди бассаңар, ушул жерден азыр адрести жазышыбыз керек. Азыркы TRC20 USDT адресибизди бул жака биринчи киргизип алышыбыз керек. Ал үчүн биз мына ылдыйраак жылсаңар, мына personal information деп турат, ошону басабыз дагы, мына жерге bind bank деп турат, ушуну басабыз. Андан кийин могул жерге азыркы USDT TRC20 мына адресибизди бул жака алып келип коебуз. Мына жерге алып келип, ой, бул жерге эмес, могул жерге алып келип коебуз, мына жерге. Анан кийин мына save дегенди басабыз. Меники уже коюлган. Бул жака эч нерсе жазыштын кереги жок, эчтеке жазбай эле койгула. Андан кийин, так, home дегенге барабыз дагы, мына жерде главный экран, бул кнопканы басып туруп акчабызды чыгарабыз. Биринчи чыгарып атканда 5,5 чыгарыңыздар. Көп болсо дагы, 5,5дан көп болсо дагы балансыңар, 5,5 гана чыгаргыла, ошондо түшөт экен деп. 5,5 чыгарып койсом, мага түштү да. Так, мына жерде биз биринчиге мына TRC USDT 20 дегенди тандайбыз. Бул жерге болсо логин, пароль и паролубузду жазабыз. Мына жерге 5,5 евро деп жазабыз дагы, мына submit дегенди басабыз. Менде азыркы учурда баланста эч кандай акча жок. Дагы чыгарууга коюп көрдүм, түшөбү, түшпөйбү билбейм. Мен мындай акчаларды чыгарсам, мага түшпөдү, мындай болуп эле возврат болуп келе берди да. Анан күнүнө бир эле жолу чыгарууга болот, ошондуктан дагы 5,5 евро чыгарып көрсөм, чыкты. А эгерде вообще чыкпай жатса силерде, анда биз VIP пакет сатып алышыбыз керек экен. Мен VIP пакет сатып алдым. Так, аны могул жерде VIP деп турган жерден алабыз. VIP дегенди бассак, бул жакта заданиялар көбүрөөк келет экен, 0,80 тыйындан келет экен да. Так, азыр мына жерде 50 еврого сатып алсак болот экен. Мен 20 еврого сатып алдым. Мына VIP 1 дегенди 20 еврого сатып алганмын. Күнүнө үч задание келет, 0,80ден келет да. А бул жерде 0,50 деп турат. Сиздерде 20сы чыкса керек. Мен уже сатып алган үчүн мага чыкпай атат. Мага төлөп аткан 0,80 цент евродон төлөп атат. Азыр көрсөтүп берейин аны дагы. Так, YouTube дегенди басамын. Ошол жерден үч задание аламын, азыр аткарам деп. Мына VIP 1 деген пакеттен алам. Эгерде кимде ким жанагындай болуп пакет ала элек болсо, акчаңыздарды күнүнө заданияны, үч задание аткарып коюп, көбөйтүп туруп, 20 евро кылып пакет сатып алып, анан кийин ошодон кийин акча чыгарса болот экен да. Мына 0,80 цент төлөп атат мага учурда. Азыр аткаруу жерин көрсөтүп берейин. Аткаруу үчүн мына task дегенди басабыз. Ушул жерге биздин алынган заданиялар чыгат. Мынакей, 0,80 цент евродон аткарууга болот. Күнүнө үч гана задание аткарабыз. Копировать дегенди басабыз дагы, Ютубка издейбиз. Мына чыккан видеону подписаться, лайк басып, бул жерде скриншот жасайбыз. Андан кийин скриншотту, мына сүрөттү бассак, бизде ошол файл ачылат. Ошол жерде азыркы жасаган скриншотубузду бул жака жүктөйбүз. Жүктөгөндөн кийин мына представить дегенди басабыз.